Мына өзүңүздөр билесиздер, былтыры ушул маалда алдыга кандай талаптарды койдук эле? Биринчи талап: кодекстерди өзгөртөбүз деп. Бул ишке ашты, Кудай буюрса. Экинчи талап: мына прокуратуранын конституциялык боюнча укуктарын кеңейтебиз, тиешелүү жактарын деп, тергөө жана башка мамлекеттин долясы бар мекемелерди текшерүү, соттун чечимдери боюнча бул маселелердин баардыгы ишке ашты. Турак жай, имарат салуу боюнча аз аздап, өтө аз өлчөмдө, бирок бул дагы ишке ашуу аракеттерин көрүп атасыздар. Баардык былтыр койгон талаптарды биз аткардык. Келгиле, быйыл биз чогуу талап коелу өзүбүзгө, жалпы система үчүн. Бул быйыл элдин ишеничине ээ кылалы системаны. Укугу бузулган жаран, ишкер, инвестор же чет өлкөлүк прокуратурага кайрылып, укугумду коргойт деген бир ой туудуралы. Ошол аракеттин үстүндө иштейли баарыбыз. Демек, келиңиздер, мына бүгүнкү күндөн баштап эмдиги жылы ушул маалда прокуратура ишенимин элге кайткандыгын биз сезели. Ар бириңиздердин жумушуңуздардан, койгон талапты аткарганыңыздардан. Прокуратура мыйзамды жогорку деңгээлде көзөмөл кылат, элдин ишеничин кайтарабыз деген максатты биз жерге тепсеп албайлы да.